Ассалому алейкум, кайрадан сиздер менен Бай Кыргыз каналы. Бүгүн 28-май, түшкү саат 12. Моссоветтеги курстар боюнча акыркы жаңылыктарды сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Ушул видеонун астына лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Бул биз үчүн сизден чоң поддержка болот. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Доллар 83 сом 90 тыйын, евро 89, рубль 1 сом 15 тыйын. Доллар 84, евро 88, рубль 1 сом 15 тыйын. Бул жердеги курс төмөндөгүдөй, шашпай көрүп алсаңыздар болот. Доллар 83 сом 50 тыйын, евро 89, рубль 1 сом 14 тыйын. Доллар 83 сом 90 тыйын, евро 88, рубль 1 сом 16 тыйын. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат, сак саламатта туруңуз.